Угарман, кулак сизде. Ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Менде мындай. Айтыңыз. Могу тахажжуд намазы кандай окулат? Анан жана табах намазында ошолорду мындай туура берип коесузбу? Сурооңузду түшүнбөй калдым, экинчи бөлүгүн. Тахажжуд намазын кандай окулат, анан ошондой эле тарахих намазы дагы. Таравих намазы, түшүнүктүү. Багымдатты окуйсуз да сиз, багымдат намазын эки рекет сүннөтүндөй кылып окуй бересиз. Ошо тахажжуд намаз деген ошо эки рекет эки рекеттен кылып окуй берсеңиз, тахажжуд намаз болот. Тараби дагы ошондой, эки рекет эки рекеттен окуп туруп, 10 жолу окусаңыз, 20 рекет тараби намаз болот. Жанагы бешимдин төрт эки рекет сүннөтүндөй, шамдын эки рекет сүннөтүндөй, багымдаттын эки рекет сүннөтүндөй, куптандын эки рекет сүннөтүндөй эле окуй бересиздер. Тарабинин жалпы саны 20 рекет болот. Эки рекет эки рекеттен олтуруп, 10 жолу окусаңыз, ошондо 20 рекет болот. Ал эми тахажжудда чек жок, каалаганча окуй бересиз. Кудай Таалам окуган намаздарыңызды кабыл кылсын.